Фрунзе атындагы номер 3 жалпы билим берүү орто мектебинин мугалими Базарбаева Шахадат. Саламатсыздарбы, урматтуу жана кымбаттуу үй-бүлөнүн түркүгү, жашоонун маңызы, балдарга үлгү жана стимул берүүчү ата-энелер. Бүгүн сиздер менен Гапыр Мадаминовдун «Энелер сиздер үчүн» деген китебиндеги уул кыздарды кантип тарбиялоо керек деген темага токтолсок. Сабагыбыздын максаты ар бир ата-эне өзүнүн баласын тарбиялоодогу негизги милдеттерин билишет. Балага татыктуу тарбия берүү жана аларды адептүү, мээримдүү, чынчыл кылып тарбиялоо бул ата-эненин милдети экенин түшүнүшөт. Мен дагы сабагымды баштап жатып төмөндөгүдөй окуя менен баштагым келип турат. Айылда кадырлуу бир акылман карыя жашаптыр. Ал балдарды өтө жакшы көрүп, алар менен дайыма ойноп, аларга ар кандай белектерди берип турчу. Бирок ал берген оюнчуктар дайыма жука жана өтө назик боло турган. Балдар алар менен көпкө ойной алышчу эмес, себеби ал оюнчуктар бат эле сынып калчу. Ыйлап келген балдарга карыя андан дагы назик оюнчуктарды берчү. Канчалык аракет кылышпасын, балдар аларды көпкө ойной алышчу эмес. Бир күнү балдардын ата-энелери карыяга мындай дешет: «Биз сизди абдан сыйлайбыз, сиз биздин балдарыбызды абдан жакшы көрөсүз, бирок дайыма аларга назик оюнчуктарды бересиз. Балдар аларды бат эле сындырып алышкандыктан ызаланып ыйлап жатышат. Сиз берген оюнчуктар аябай сонун болгондуктан ойногулары келсе дагы коркуп ойной албай жатышат» дешет. Ошондо карыя мындай деп жооп берген экен: «Бир аз убакыт өткөндөн кийин балдар чоңоюшат. Ошондо бирөө аларга жүрөгүн тартуулай турган учур келет. А мен балдарыңарга андай назик, кымбат нерсени сындырбай уруна билүүгө азыртан үйрөтүп жатам. Кийин жашоодо кыйналышпасын деп жатам» деп жооп кайтарган экен. Ошондуктан тарбия башаты үй-бүлө дегендей, баланы тарбиялоодо негизги ролду үй-бүлө же ата-эне аткарат. Ошондуктан мен дагы балдарды туура тарбиялоо, билим сересине жеткирүү ар бир ата-эненин милдети деп билем. Турмушта атанын да, эненин да балдар алдында өз милдеттери, жоопкерчилиги бар. Ата балдарынын тышкы дүйнөсүнө ишенимдүүлүгүн, ийкемдигин калыптандырат. Ал эми эне балдарына мээримдүүлүккө, сүйүүгө болгон керектөөсүн толуктайт, ички дүйнөсүнүн тынчтыгын жана тең салмактуулугун камсыздайт. Көбүнчө ата-эне жумуш, турмуш тиричиликтен балдарды тарбиялоого колум бошободу деп өзүн актайт. Бирок балдардын жанында болуп, машыгууга колу бошобосо да, алардын руханий керектөөсүн байкоосу зарыл. Мына ушул нерсе эң маанилүү. Жумушка байланыштуу, үй-бүлөдөн алыс болсо да телефон, кат аркылуу үй-бүлө менен байланышып, окуусу, жашоосу жана жан дүйнөсүнүн абалы менен кызыгып, руханий керектөөсүн билип турса, бул балага дем, күч болот. Алар ата-энем алыста же жумуштан колу бошобосо да менин окуума, жашоомо кызыгат, мага кам көрөт деп өзүнүн керектигин, баалуулугун түшүнөт. Ал эми бул түшүнүк бала үчүн өтө маанилүү. Бул түшүнүк аркылуу ата-эне балдарынын жан дүйнөсүнө жакындай алат. Турмуш, тиричилик, акча, байлык деп өз балдарына кайдыгер, кош көңүл мамиледе болуп, же балдарга зордук-зомбулук менен тарбия берген, сүйүү мээрими жетишпеген үй-бүлөдө эки түрдүү балдар өсүп чыгат. Биринчиси эч кимге жана эч нерсеге кызыкпаган, окугусу келбеген, көздөрүндө балалык учкун байкалбаган түнт балдар. Экинчиси эркелетүү, сүйүү, мээримге тойбогон, башкаларга да аны бере алчу агрессивдүү балдар. Мындай балдар келечекте өзүнө, жакын адамдарына жана коомго зыян келтириши мүмкүн. Ошол үчүн бир дагы ата-эне бала тарбиясына жоопкерчиликсиз мамиле кылууга укугу жок. Башкача айтканда, бала тарбиясына астейдил, чын дилден көңүл буруп, ал үчүн атайын китептерди окуп, бала тарбиясына өз алдынча изденип, даярданып, көңүл бөлүп, балага толук өзүн арнаса, келечекте коомго да, ата-эненин өзүнө да пайдалуу, бактылуу балдар өсүп чыгат. Демек,
бала тарбиясы баланы төрөп, кийиндирип, айтканынын баарын алып берип чоңойтуу эмес. Бул балдардын алдында, коомдун алдында, Кудай алдында олуттуу жоопкерчиликтүү маселе. Аны биз ар бир ата-эне ар дайым эсибизде сакташыбыз зарыл. Сабагымды аяктап жатып, советтик улуу жазуучу, педагог Макаренконун төмөндөгүндөй сөзү менен аяктагым келип турат. Биздин балдар — бул биздин каарлыгыбыз. Туура тарбиялоо — бул биздин бактылуу каарлыгыбыз. Жаман тарбиялоо — бул биздин келечектеги кайгыбыз, көз жашыбыз, башка адамдар алдындагы, бүт өлкө алдындагы күнөөбүз, деп айткан экен. Ансырандай ар бир ата-эне өзүнүн баласына татыктуу тарбия берүүгө милдеттүү. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Саламатта болуңуздар.